Ошо Манас районундан акын болгон үчүн алиниңизден мактанар. Ошол кезде маданият башчылары маани берип акынга көп чыккан элең акындар. Сиз маданиятка башчы болгонуң акындар чыкпай райондон чыга баштады баатырлар. Бул эмненин белгиси? Ачыгын айтып ырдайлы. Ким көрүптүр мындайды? А көрсө байкем маданияттың унутуп бокстун алпаруучусундай кыйкырып сүйлөй баштаган турбайбы? Азыр алыны да чакырды. Алы тутку чөп деп тимелеп бокстагыдай бакырды. Биринчи жолу көрүшүм ушинтип сахнага чакыргандардын акынды. Же адашып кетип мени да күрөшчү деп жатырбы? Айланайым байкем-ай, бакылдабай кантем-ай. Далай карасам ойлонуп кетип баратам, нечен жылдан бери карай губернаторлар дагы алмашты. Акимдер дагы алмашып, мурунку кеткен ордуна кийинкилер жалгашты. Маданияттын башына канча жылдан бери карай Ажыбек байкем жармашты. Азыр ажыкем дале башында. Ак калпак кыргыз калк үчүн ак кызмат кылып жатырда. Маданияттын башчысы болсо нуйушто, моунтип стойка болот акынга. Анткениң айланайын ажыке. Мынабуну мага бер. Байке өзүңүз витти буспай бара бер. Муну мен бир айласын табайын. Систей аксакалды кыйнабай чөнтөгүм эле салайын. Байке, туруп тур. Кайра келип капталга бир аз айтайын угуп тур. Жанатан бери карата. Эл күлсүн деп эркелеп мен сиз кырдадым тамаша. Бирок ийниңизди колдоп капталдан турушуңуздан айланам. Мекен жер үчүн жасаган жумушуңуздан айланам. Анан капталда туруп сол кулак менен угушуңуздан айланам. Анан пайгамбардын сүннөтүнөн окшогон мурутуңуздан айланам. Мурутуңуз тимеле жазында чыккан чырпыктай. Капталыңыздан көрүнөт жүн тиштеген чымчыктай. Сизди мактап атсам эмнеге эле качып кетесиз унчукпай. Анте берсеңиз алыдан анда калатыр чыкпай. Сиз бир өскөн чоң чынарсыз, а мен торгой болом кичине. Каалагандай коноюн байке бутагыңыздын ичине. Эркелеш керек акындар, негизи эркелей турган кишиге. Эртеден эркелеп сизге ырдадым, байке рахмат бүркөлбөй кайра нур толуп чыккан жүзүңө. Маданияттын адамдары маданияттуу болушат. Ушинтип жооп кайтарсам кайра бир нерсе кыстарып коюшат. Айтайын сөздүн өңүтүн. Көрдүңөрбү артисттердин башчысы чөнтөгүн салып келишин. Чын айтсам маданият кызматкерлеринин акчалбай акча беришин биринчи жолу көрүшүм. Чота чөнтөккө 1000 сом салды окшойт. 5000 сомум бар эле, ошонун алмаштырып алды окшойт. Ушуну менен алы унчук албай калды окшойт. Байкем кайсы тойго барды экен? Чотан маякта сүрөтү деле көрүнбөйт, же колго жасалган жан бекен. Мынауну айтарым кайсы байдан алды экен? Байке кече поштого балким бардыңыз. Айлыгыңыздын алдыңыз. Айлыгыңыздын жарымын мага берип салдыңыз. Кайра үйгө кеткенге таксиге жок калдыңыз. Бирок элдин эркеси мен экем. Байкем телегейин тең экен. 1000 сомду менден аябас ажыкем пейлин кең экен. Артисттердин башчысынан доолап атып 1000 сом алган ойлосом мен да ер экем. Ачыгын айтсам ырымда. Мындай нерсени көп жасаган мурунда. Губернатордан алып жүргөн соң
Rayondun madaniyat başçısı alem neken yurunda. Abürök bayke aytarım berigenin isken rahmat. Akrım basıp canıma gelgenin isken rahmat. Men acikemdi bilemin pastayan eldin gözünce çöntögüme sal çele. Anan ırdap sahnadan tişkönde gayra gaytar val çele. Mo paka biyaka salıp turayın. Irdap bütkön döngiyin. Akırın basıp çıkayın. Siz sahnadan boşo yelekte zuğulda pişkeke kaçıp cılayın. Halbette bular tamaşa. Manayınar bürkölbey uşunday açık bolsun ılayım. Silerdin manayınar açık bolsun dep asmandan varayından açık kıldı kudayım. Mına bu cerde karaçı ağayın tuğan el geldi. Kurbu kurdaş ten geldi. Mına keyayıl ökmöttüm baştagan. Hakimler işençin elden aktagan. Gubernatör ağavız makemda geldim maktagan. Kuşunday balbanın koldup gelişken men barınar menen maktanam. Kur'an'dı toluk cattagan karılar menen maktanam. Talay gazı Mircalalday hacılar menen maktanam. Kaldaygan eldi başkarganda kazılar menen maktanam. Bolboso mınake İsrail Turatay okşoş karılar menen maktanam. Gelgenden giyin silerge ırdodan nege jaskanam. Komustu kolgon alayın çöntökö mikrofon salayın. Silerdey bolgon kalk menen bir jolu kuşu alayın. Bişkekten beri zuuldap silerdep geldim ağayın. Ötmöktöy bolgon tördaşıp tö aşuday beldaşıp aşıp geldik bir yerge sağıngan ekem talastı basıp geldik bir yerge gelgenden giyin bakıldap ırırdaylı bul elge mınavı ceride yaş baldar ağaların görgöndü sıymıktanıp jatkandar mınavul ağaların arsıyaktı siler da balban bolgula kırgızdardın namısın biyiktetip koygula aylanayın iniler ağartınan joldula arkamda turgan jigitler silerdey bolgon baldardan 6 milyon el ümit gör andemese bu siller baygege çapçı gülüktür ulusunam baştayın sulusunam baştayın sancarı degen iniviz sayrasın kızıl tiligiz aylanayın sakeviz ırdasın bizde akegiz dalay dalay yerlerge barıp gelgen balasın götürüp turup göp balban çavup gelgen balasın möröylerin el için alıp gelgen balasın ötkündü dağı talasta haytım atıp atama 90 yıldık bolgondo mana sordu boruna kaldaygan kırgız tolgondo anda dağı buyursa ayavay saldın çoңjorgo aldıga çıkıp balbanda balban menen karmaşıp andan una alganda andadan ağayın tuğan kalkıbız bata verip canında bakıldaşıp kalganda sıymıktanam silerdey inilerim çıkkanda kuvanıp koyup jürömün iyigiligingin ukkanda bolboso bektur iniviz sayrasın kızıl tiliviz kıyla cerge buyursa barıp gelgen balasın kazandım barıp boruna gümüş altın degende alıp gelgen balasın hancıga kuru bolbosun özündü kuday koldosun aylanayın çırağın kaşoy babay manas yaktı babalar jolun joldosun ilgeri koşoy bababız 90 kocaşı varganda güreş kötüşü vaytılı joloy degen balbanga joloy degen balbanda tak götürüp alganda götürü çap jerge alın üstünen attap getip kalganda atpay kırgız çuğuldap ayrımdarı ırırdap ayrımdarı ıyıylap kuvanışıp kaldele daloşonun sыңары ululardın joldorun bu balдар ulay turgan uaga ha bolboso mınake jolaman eken gencenger kuday bergen pendenger er tayın tartat deçele alının jeni vis bolgon soň tüünde var dere aylanayın jolaman özüңün aytıp jatamın ike karap men bugün gözüңdün aytıp jatamın düýnölük dalay jerlerge bara turgan balasın bul jolkun bolso baştalgıç giyiңкисин köp möröy ala turgan balasın karmaşkandardy götörüp çava turgan balasın iyigiliklerden neçenin tava turgan balasın jaң uçup jatkan uagın kayrılbasın kanatın andemesең ugup kal alagandın sanatın aylanayın jola
ойламан өзүңдүн атаң карасам ойлонуп кетип баратам назакем мындан назакем жезде болот өзүмө айланайын назаке ыраазымын өзүңө сабистен үйгөң ап келип сок кылып берип балдарга тарбиялап буларды жараптырсыз жардамга а бирок ойлоп олтурсам күлүктү бе туат дечеле жигитти эне туат дечеле жездебистин айта албайм эжекемди мактайын болгон ушул кечеде аралдын кызы болгон соң эжекебиз болуп купулун элдин толгон соң математика жагынан сабак берип абыдан президенттин колунан наам алган кишеле апасын тартып баласы жогорулаптыр түзеле мындай устаттардан кеп уктум билесиңер күндөн уктум жоламан күрөшүп аткан жакында тактикалардын баарысын эсептеп турат деп уктум демек эсептөө жактан апасы таалим берген турбайбы ачыгын айтып ырдайлы ким көрүп тур мындайды жакшы эсептесең күрөштөн жаңыл эч качан тартпайсың иним муңгайга демек өзүңө каалайм ийгилик эсен аман жүрө кой эл журттун баарын сүйдүрүп биз таластыктар кантемин ынтымагыбыз аз экен а бирок арабыздан чыгуучу балбандар бизде саз экен кээ бир жерде балдар бар кээ бир балбандар дүйнөлүк мындай оюнга күрөшүп балким барышат кайра келген кезинде дүңгүрөтүп эл жери жакшылап тозуп алышат агайын тууган топтолуп ортодо барын келишет топтолуп барып Бишкектен квартира беришет а бирок мына ойлосом ак үйгө дебейин керек болсо тетиги спорт комитети бар бирөөсү басып келелек андай сыйлык берелек шашпагын иним шашпагын мына шайлоонун келе жатканын өзүң деле билесиң сабырдуу болуп жүрөсүң шайлоого жакын калганда шайлоого жакын барганда баягынын баарысы катар басып келишет андан кийин өзүңө берүүчүлөрүн беришет а бирок сага айтарым доскулдай болгон агаңар айрымдарыңдын балаңар ушундай болгон бала бар мекеним деп элим деп өссүн ушул жерим деп айланайын карачы арканым канчалык алыс болсо да казыгым казылган дейт айылга айланып келип дал ушул элге баталып жаткан маалында азыр болуп бакылдап ырырдап атам жанында мен далай чоңдорду көргөмүн далай байларды дагы көрүп мен көргөнүм ырдап бергемин бирок айланайын дос кулум айтпайын сөздүн боштугун моунчаң элди чакырып мынабы жерге батырып аргымак тартып астына сыйлап жаткан нубага ага тууган айылын жыйнап жаткан нубага бата бер деп улуусун кыйнап жаткан нубага жалаңганаң ак бата жыйнап жаткан нубага жамгыр менен кыргызда жери көгөрөт дечеле бата менен кыргызда ери көгөрөт дечеле курбу курдаш кошулуп тең көгөрөт дечеле элдин алса батасын жигиттер бөксөрбөйт экен эчеле бийиктейт экен тезеле андан көрө элдин батасы кабыл болсун бул кечеде экөөңө эмес үчөөңө берген экен үч атты үчөөсү тең буйруса кулакка чапчуу түз атты айланайын жигиттер күлүк болсун атыңар буйрусаң аман болсун башыңар алты сан аман болсо экен бүтүндөй кыргыз калкынын бул балдар купулуна толсо экен ошол аттын үстүндө силерди кудай колдосун ошол аттын үстүндө эч жамандык болбосун ошол аттын үстүндө тизгинди колгоң алгыла санына камчы салгыла келечек көздөй зуулдап баарыңар кирип баргыла анткени жаштың үчөөң тең келечегиңер алдыда жылдыздай болуп көктөгө жаркылагыла жангыла айланайын жигиттер булчуңдары тырышкан кулактары бырышкан коңшу менен урушпай напсы менен урушкан силердей болгон балбандар көп чыксын кыргыз улуттан алтынын тонап кыргыздан чет элге качып жатат хандары баланс кылып алтынды медаль менен мекенге ап келип жатат балбана уш эмеспи кыргызга булардын кошкон салмагы уш эмеспи кыргызга алардын кылган жардамы айланайын жигиттер аман эсен болгула ага тууган топтолуп силерге өткөрүп аткан той мына мындан арыда буйруса улуулардын артынан улап улап жолдула ал эми келген элге айтарым эртеден беркиң ак бата берген элге айтарым ынтымакта барыңар бириңерге бириңер бир туугандай болгула биримдик көрбек болсо анда мында алдыңарда өткөрө турган далай той мына бу 5
düşmanca tulat 5 bölük. Bunu betlese düşman çırgılat. Jalgızdap dursa güçü yok. Jandasa sökür tındırat. 5 özün eger biriksen anda bir koygon jerin sındırat. Bolboso tarıhtı karap estesek. Tarıhta mınday gep jetet. Manas atam canında. Bakayday bolgon babamdın. Aytkan gezin eptesek. Bölünbö kırgız bölünbö. Bölünsöň börü jep ketet. Bölünüp kaldı kırgız dep. Bölö gelge gep ketet. Jarılba kırgız jarılba. Jarılsaň jolbors jep ketet. Jarılıp kaldı kırgız dep. Jalpı jurtka jep ketet. Dep aytkan eken bababız. Bilimdikleri jönündö. Köp aytkan eken bababız. Eskiň oşol tarıhta. Estep turup barıňdın. Esiňerge salabız. Intımagыбыз bek bolup. Rızkыбыз köp bolup. Tört tarabыбız döp bolup. Büyük bolup jürölü. Agayın tuğan kalkыбыз. Manastan kalgan ulu el. Iyık bolup jürölü. Bolbasa tegirmendin çoğun parası. Egerde jalgız tursa bul kaygı. Jalgız jatkan oşol taş jalpay talbayt kuurayda. Eki taş egeri birikse talkan kılat buğdayda. Dal oşonun sыңары güç birdikte turbayba. Toğuz dolgu beppekem jalgız dolgu sınbayba. Andaňyň kılapırın ırdabay. Intımagırın ırdayla. Intımagыбыз bek bolso bir-biribizdi koldoylu. Gelecektin oyloylu. Munavı turgan jaşlarda tuğra jolgo joldoylu. Han demeseň atalar, han demeseň apalar. Kabul bolsun silerge baldarga bergen bataňar. Aylanayın apalar, aylanayın atalar. Barıňar uzak yaşaňar. Emin ırday berseň akındın janagysy janaga. Bayagysy bayaga. Birok görgön bilgen nersene göňülüň örgö salaly. Kazakistan jerinde Astananın töründe abolboso tetigi Aytılı Bişkek şarınan gelip turup hoş jigit Mörey tapşırıp janıdan Samudin menen azamat Alardın aytpay nagıllam Aylanayın jigitler silergeden rahmat Atayın gelgen çağıňar inilerdi kuvattap Bir-birin koldop tursaňar Rızkının bulağı agıla veret bulaktap Anda men ayta turgan oyumdan gete verbeyin ıraktap Irımdın uşul ayağa andemese galayık Uruk saat verseňer uşunu menen barada Elep albay sahnana andemese tayada Emeseň ajybekdey vay kendin bir kölbösün gawaga Uşul bolsun silerge alynyň kuttukdosu salama Men da bürönüm balası bakıldatpay geç geri gana bir goldu çabadı